Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Баш мыйзамдуу реформалоо иш аракеттери коомдун көңүл жордонунда болуп, кызуу талкууну жаратып жаткан кез. Бүгүнкү талкуубуз баш мыйзамдуу реформалоонун күнгөй тескери тууралуу болмокчу. Талкууга Конституциялык кеңеш менен мүчөсү, юридика илимдеринин кандидаты Темирбек Нурматов жана саясатчы, юрист Клара Сооронкулова катышып жатышат. Саламатсыздарбы. Кош келдиңиздер. Алгач Нурмат мырза, Конституциялык кеңеш менен мүчөсү экенсиз. Ошол отурумдарды өткөрүп, баш мыйзамдын долбоорун талкуулап жатышат Конституциялык кеңешмеде. Ошол жүрүшүн айтып берсеңиз, кандай жүрүп атат? Иш аракеттери кандай жүрүп атат? Рахмат, саламатсыздарбы, да бир жолу. Азыркы учурда Конституциялык кеңешме өзүнүн ишин кызуу жүргүзүп аткан учуру. Бул иш өзүңүздөргө белгилүү болгондой, азыркы президенттин милдетин аткаруучу Кыргыз Республикасынын Талант Мамытовдун жарлыгына ылайык конституциялык кеңешме түзүлүп, ал өзүнүн ишин ушул 21-ноябрдан баштап өз ишин баштады да. Азыркы учурда ошол регламент бекилип, башында конституциялык кеңешмен кандай тартипте, кандай багытта иш алып барарын жана канчалык деңгээлде баягы кеңири коомчулукка ушул конституциялык кеңешмеде болуп аткан талкууларды жайылтуу максатта жана ишти мындай жигердүү аткаруу боюнча иштер болуп атат. Баары массалык маалымат каражаттарынын маалымат берилгендей азыр 1-4 күнү пленардык жыйын болуп атат. Жалпы конституциялык кеңешмен мүчөлөрү чогулуп кеңири баягы чогулуп атышат. Андан башка күндөрү болсо саат 10-15 чейин секция 3 секцияга бөлүнгөн. Ошол секцияларда баягы конституциянын баягы эмелерине, бабаларына ылайык, мисалы адам укуктары боюнча өзүнчө секция бар. Жанагы ошол биздин ошол конституциялык долбоордун адам укуктарын камтыган беренелерин талкуу жүрүп атат. Мисалы ошондой эле мамлекеттик түзүлүштө анан 3-үнчү биздин секциябыз бар. Эми ал ар бир ошол конституциялык кеңешмен мүчөлөрү жана ар бир ушул Кыргызстандын жараны өзүлөрүнүн оюн келип айтып сунуштарын бергенге укугу бар да. Эшик ачык, ачык айкын талкуу жүрүп атат. Кеңири массалык маалымат каражаттарынын катышуусу менен. Ошондой эле мисалы ар бир конституциялык кеңешмен мүчөсү ошол ар бир секцияга барып бир эле секция менен чектелип калбай жана адам укуктары же болсо мамлекеттик түзүлүш багытта эмес, мисалы өзүнүн ою болсо башка дагы секцияларга барып өзүнүн баягы тийиштүү беренелери талкуу жүрүп атса оюн айтып ошол өзүлөрүнүн сунуштарын бергенге ушундай мүмкүнчүлүк бар да. Жеке эле конституциялык кеңешмен мүчөлөр эмес, биздин баардык ушул азыркы күндө биз билебиз коомдо кеңири чоң талкууга ээ болуп атат. Биздин конституциябыздын азыркы учурдагы ушул кеңешме конституциялык реформа кандай багытта, кандай өңүттө жүрөт, кандай мисалы эмне үчүн ушундай өзгөрүүлөр болуп атат деген маанидеги мисалы биз билебиз, коомчулукта ушундай ойлор бар жана мисалы ошо юристтер биздин да жеке көз карандысыз жана ар тараптуу баягы көз карашта болгон адамдар өзүлөрүнүн оюн жазып айтып атышат. Эми учурдан пайдаланып айтып кетет элем, жазып эле айтып калбай эле, мисалы ошол өзүңүздөр дагы барып кеңешме мына эшиги ачык, эч кимдей чектөө жок, барып талкууга катышса бул жакшы болот эле да. Себеп дегенде ачык айкын жүрүп атат. Мисалы келип атышат, мына жарандар уккандан кийин карапайым эл деле келип, мисалы ар бир секцияга мүмкүнчүлүк бар, мүмкүнчүлүктөрдүн баары түзүлгөн, келип өзүнүн оюн айтып жазуу түрүндө болобу, ооз эки түрүндө болобу берип кетип атышат. Анан биз дагы кызыктарбыз, мисалы ошол эле сунушталган конституциянын долбооруна эми биз 100% биз деле мисалы конституциялык мүчө кеңешмен мүчөлөрү 100% анын мындай сунушталган долбоорун эч ким колдогон жок да. Мисалы мындай иш жүрүшүн кичине мындай ачыктап кетсем, мисалы биз мен мисалы азыркы учурда адам укуктары боюнча секцияда иштеп атабыз. Негизги баягы өзүбүздүн ошол боюнча иш жүргүзүп атабыз ошол кеңеш менен. Анан мисалы
Ошол беренелерди мисалы макул эмес болсок, биз өзүбүз же болсо буга чейинки баа бизге Кыргызстандык конституциялык реформа бир топ жылдан бери жүрүп келет мисалы. Анан буга чейинки топтолгон, буга чейинки баягы Кыргызстанда биздин мамлекетибизде баягы ошол конституциялык нормалар кеңири тараган, колдоого ээ болгон нормалар алар өз ордуна келип атат. Сиздер ошондо сиздерге сунушталган бир долбоорду талкуулап атасыңарбы же жаңыдан бир түзүппү, жаңы бир? Жок, жок, сунушталган ошол депутаттар, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары тарабынан сунушталган долбоордун ал ошол долбоорун ошол сунушталбадыбы? Конституциянын долбооручу ошонун негизинде иш жүрүп атат да, негизинде. Кларидже, сиздер, сиздер дегеним бир саясий күчтөр башка. Конституциялык кеңеш менен ишмердигине кандайдыр бир ишеним артпагандай мамиле көрсөтүп атасыңар. Эмне үчүн андай болуп атат? Темирбек мырзага суроо бергим келип атат да, өзү юристке. Юристко конституциялык кеңешме кайсы мыйзамдын негизинде түзүлдү жана президент милдетин аткаруучунун ошондой ыйгарым укугу барбы конституциялык кеңешме түзүлсүн деген тескеме чыгарганга? Бул президенттин жарлыгы менен жарлыгы атат да, жарлыгы чыгып атат. Ошол кайсы мыйзамда белгиленип турат президент конституциялык кеңешме түзүүгө укугу бар деп? Эми бул жерде айта кетишибиз керек, урматтуу Клара айым, азыркы учурга байланыштуу болуп атат. А негизи президенттин баягы ушул азыркы жок, барбы ошондой укугу? Ошону эле айтып койсоңуз, кайсы мыйзамда көрсөтүлүп? Президенттин жок, эми негизи президент, биз билебиз да, негизи эле конституцияда каралган милдеттенмелерде президент жарлык мысалы чыгарганга укугу бар. Жок, барбы ошо баш мыйзамда президент конституциялык кеңешме түзүүгө? Эми андай так жазылган эмес, ачык айталы. Эми ал мисалы конституциялык кеңешме түзүү боюнча мисалы андай ыйгарым укуктары жок. Мисалы эске ал боюнча эч кандай эме жок. Баш мыйзамда берене барбы? Ар бир кызмат ордун ээлеген адам жана мамлекеттик орган ушул баш мыйзамда жана мыйзамдарда көрсөтүлгөн ыйгарым укуктун чегинен чыкса болбойт деген баш берене барбы баш мыйзамда? Эми бул бар да, туурабы? Эми бул эми ар бир жеке президент эмес, ар бир бийлик бутагына, ар бир кызматкерге мамлекеттик да ыйгарым укуктарынан президентке дагы тиешеси бар. Анткени президенттин ыйгарым укуктары белгиленген беренелерде аягында жазылып турат да, президент ушул баш мыйзамда көрсөтүлгөн ыйгарым укуктардын чегинен чыкса болбойт депчи. Ошон үчүн бул жерде биринчиден ыйгарым президенттин ыйгарым укуктарын аткарып аткан киши адам бул өзүнүн баягы ошол учурда президент мезгилсиз кетип анан мамлекет бир саясий бир кризиске капталып калды дегенди билдирет да. Анан президенттин ыйгарым укугун аткарып аткан адам ошол кризистен тез түрдө чыгарып кеткенге эң негизгиси шайлоону дайындап туруп шайлоону өткөрүүгө милдеттүү. Андан башка баягы президентке таандык укуктарды аткарууга ыйгарым укуктарды аткарып аткан кишинин укугу жок. Анткени мына азыр конституциялык реформа деп президент милдетин аткаруучу өзү баягы конституциялык кеңешме түзүп өзү жетектеп аткандай болуп атат да. А бирок эртең башка президент келсе, бул конституциялык реформага жакпай калса эмне кылабыз? Биз кайрадан конституциялык реформага барабызбы деген сөз да. Ошон үчүн ыйгарым укукту аткарып аткан адам кандайдыр бир момундай мамлекетке маанилүү кадамдардан өзүн кармап туруш керек да, андай кадамдарга барбаш керек. Анткени бул убактылуу эле фигура да. Ошондо убактылуу фигура бизге ушундай бир бардык коомго, бардык элге, мамлекетке бир маанилүү бир ушундай бир иш чараларды жүргүзүп атат да. Бул өзүнөн өзү легитимсиз аракет болуп атат. Легитимсиз аракет болуп атат. Ошол себептен биз бул бир себеби да, биз эмне үчүн бул талкууларга катышкан жокпуз, эмне үчүн мындай конституциялык кеңеш менен өзүнүн баягы ишин ага каршы чыгып кандайдыр бир түрдө баягы тоготпогондук кылып атканыбыздын себеби ушул. Экинчи себеп, Темирбек мырза айтып атат, биз депутаттар сунуштаган, депутаттар иштеп чыккан долбоорду талкуулап атабыз депчи. Анан өткөндө биз деле айттык, бир топ юристтер айтты, аны Венециялык комиссия дагы айтты. Бул араң жан
депутаттар азыркы силердин мөөнөтү бүтүп кеткен конституциялык мөөнөтү бүтүп калган депутаттардын чакырылышы, жогорку кеңештин чакырылышы бул 6-чы чакырылыш. Булар араң жаан эле депутаттар, булар конституциялык реформаны реформага барууга конституциянын долбоорун жазууга укугу жок деп так айтылды. Бул абдан туура нерсе да, бул туура нерсе. Юристтер бар эле билет, конституциялык мөөнөт дегенден кийин болду. Ошол мөөнөт менен легитимдүүлүгү бүтөт. Анан азыр эми баягы кырдаалга жараша вакуум болуп калды да, өкүлчүлүк функцияларды аткарып, анан эгерде бир кандайдыр бир кырдаал болуп кетсе, өзгөчө кырдаал болуп кетсе, ошондо жогорку кеңештин катышуусу керек болуп калат да. Ошол себептен эле отуруш керек буларчы. Анан бул бир жагы, бул укуктук жагы да. Моралдык жагын ала турган болсок, бул ошол жанагы долбоорду жазган депутаттардын көпчүлүгү мекеним Кыргызстан менен Биримдик партиясынан талапкер болуп шайлоого катышты. Туурабы? Анан 5 октябрда ушуларга каршы чыкты да жаштар. Жаштар ушуларга каршы чыкты да. Булар шайлоонун баарын бурмалап, элди кемсинтип, добуштарды сатып алып, жана форма 2 менен шайлоочунун баарын темсилетип Кыргызстан боюнча. Анан ушуларга каршы чыккандан кийин биз азыр ушулардын жазган долбоорун конституциялык бир кеңешме түзүп алып талкуулап атабыз да. Бул дагы кемсинтүү. Мен үчүн бул кемсинтүү. Мына мамлекетти талкалаган адамдарга биз долбоор жазгыла, референдум демилгелегиле деп мындай суранып аткандай болуп атабыз да. Ошол себептен мен мисалы конституциялык кеңешменин мүчөлөрүнө деле кайрылып чакырып келет элем. Ушул жагын ойлонгула. Ойлонгула. Анан ушул күнгө чейин мына 80 депутат жана демилгелеген 80 депутаттын бир тобу биз көргөн да эмеспиз, уккан да эмеспиз, кол койгон да эмеспиз деп койду. Ошондуктан азыр суроо турат да, ошол долбоор чыгарганы мыйзамдуубу? Процедура бузулгандан кийин мыйзамсыз бул долбоор чакыртылып алыш керек кайрадан. Демек 80 депутат демилгелептир да, жетпей калыптыр да 80ге. А мыйзамдын талабы менен 80 болуш керек. Бул дагы бир себеп да, бул долбоор чакыртылып алыш керек. Анан төртүнчү себеп мыйзамдарда, регламент жөнүндө мыйзамда, референдум жөнүндө мыйзамда так көрсөтүлүп турат. Эгерде долбоорду референдумга демилгелеп аткандан кийин ал долбоорго өзгөртүүлөрдү киргизсе болбойт. Булар конституциянын долбоорун демилгелеп атканда ошол долбоор менен чогуу референдум жөнүндө долбоорду чыгарды. Демек бул нерсе болду, долбоор талкууланып бүттү, мына референдум дайындалыш керек дагы, бул референдумга чыгыш керек дегенди гана билдирет да. Ошон үчүн мына азыркы этапта конституциялык кеңешме түзүп алып долбоорду талкуулаганга буга мыйзам жол бербейт. Жасаган аракеттерин баары тескери болуп атат да, андай болбойт. Бир чети айтып кетиш керек, мына 114-чү беренеде Темирбек мырза деле өзү окуп көрсө болот, ал жерде так жазылып турат. Колдонуу дагы конституцияга өзгөрүүлөрдү киргизүү тартиби деп турат. Ошол эле тартип көрсөтүлгөн. А биз бул жерде колдонуудагы конституцияга өзгөртүү киргизип аткан жокпуз. Бизге жаңы конституцияны сунуштап атат да. Жаңы конституцияны сунуштап аткандан кийин мына юридикалык факультеттин экинчи курстун студенттери да билет. Жаңы конституция сунушталып аткандан кийин мамлекетте, коомдо кандай олуттуу өзгөрүүлөр болду? Эмне үчүн эски конституция жарабай калды? Эмне үчүн жаңы конституция керек деген алдын ала концепциясы иштелип чыгыш керек, элге түшүндүрүп бериш керек да. Но баш мыйзамыбыз жарабай калды, анткени биздин коомдо ушундай бир чоң бир өзгөрүүлөр болуп кетти, ошол эски мыйзам жолтоо болуп атат депчи. Бирок андай концепция болгон жок да. Ошондой концепцияны чыгарып элге, элди ынандырып, анан ачык айкын бир жумушчу топ түзүлүп, ал жумушчу топ иштеп, долбоорду иштеп чыгат. Ошол долбоор иштетилип атканда эле ар кандай сунуштар киргизилет. Мына баланча жерине мондай нерсени киргизгиле, муну кошуп койгула, муну алып койгула депчи. Анан долбоор иштелип чыккандан кийин анан конституциялык кеңешмеге берилет дагы, талкууланат. Андан кийин анан жогорку кеңеш аны өз алдынча карайт. Анан дагы бир айтып кете турган нерсе 114-чү берене боюнча ал жерде так көрсөтүлүп турат. Ал өзгөртүүлөр киргизүү боюнча гана бир эле бир кичинекей эле өзгөрүү кирсе дагы ал жерде 6 айдан кем эмес убакыт керек. 6 айдан кем эмес убакыт керек. А бизге болсо мына 2 айда жаңы конституцияны сунуштап, ушуну талкуулагыла, референдумга келип добуш бергиле деп таңгууланып жатат да. Бул жерде процедура бузулуп аткандан кийин бул баш мыйзамдын уже алдын ала эле легитимсиздүүлүгү жана бул баш мыйзамдын
кандай десем мындай баркы жок болуп калат да, эртеге кечпе ушул нерселердин баары кайра көтөрүлөт, кайра айтылат. Мына Венециялык комиссиядагы баш мыйзамга эгерде корутунду бере турган болсо, алар деле айтат. Мындай кыска убакытта бир дагы өлкө, бир дагы мамлекет, бир дагы коом жаңы баш мыйзамды кабыл албайт депчи. Бул мамлекеттин имиджи, эл аралык аренадагы мамлекеттин имиджине абдан бир чоң залакасы тийген. Сиз азыр элдин мүдөөсүн айтып кеттиңиз, жана октябрдагы эл толкуп чыккан элдин мүдөөсү чындыгында кандай болгон эле деп. Эми ал кезде сиздер деле жүрдүңүздөр. Чындыгында элдин мүдөөсү шайлоо болду эле, же болбосо бизге бул башкаруу формасы жарабай калды, конституция өзгөртөлү деген талаптар бар беле, ошол мүдөө эмес. Бир дагы жерде конституция өзгөрсүн, же болбосо кандайдыр бир топтор же адамдар бийликке келсин деген талап коюлган эмес. Негизги талап шайлоонун жыйынтыгы жокко чыгарылсын деди да. Бирок ошол тополоңдон айрым саясий күчтөр пайдаланып кетти, анан эми азыр ошол айрым саясий күчтөргө коомдун айрым баягы өкүлдөрү, башка бир топтор ошол саясий күчтөргө азыр кызмат кылып аткандай сезилип атат да. Магачы бул жерде жалпы коомдун, жалпы элдин кызыкчылыгы эсептелген жок. Конституциялык реформа балким керек, анткени биз деле шайлоодо жүргөндө көп эле адамдар айтат, мына партиялык системаңардан тажадык, партиялар элди бөлдү депчи. Бирок бул жерде айтып кетиш керек, бул жерде партиялар күнөөлүү эмес, анткени бүт эле өнүккөн өлкөлөрдө саясий партиялар бар. Бул саясий партиялар саясий күрөшкө, шайлоого катыша турган негизги күч да. Мисалы адамдар биригет, саясий кызыкчылыгы менен алдына максат коет, ошо менен шайлоого катышат, программа жазып алып. Бул жерде саясий партияларда күнөө жок. Ошол саясий партияларды, ошондой саясий партияларды түптөп, ошол саясий партияларды өз кызыкчылыгына пайдаланган, ошол тизмедеги орундарды саткан адамдар күнөөлүү болуп атат да. А бул шайлоо көрсөттү да, мына 20-жылдагы шайлоо көрсөттү. Кийинки муун, таза муун адамдары өздөрү жаңы партияларды түзүп алып, программаны жазып, өздөрүнүн тизмесине бир дагы олигарх, бир дагы коррупционерди кошпой таза адамдар менен чыкты да. Демек партиялар башкача болсо деле болот экен да, анык партияларды түзсө болот экен да. А биз болсо ошол жанагы партиялык системаны бурмалап, ошонун маңызын бузган адамдар үчүн партияларды жок кылып бир мандаттуу системага баралы деп атабыз да. Анан эскертип айтып кетиш керек мына телекөрүүчүлөргө дагы, бир мандаттуу система болгон 10-жылга чейин. Азыркы күндө бир мандаттуу система келсе, бир округдан мисалы жаштар, аялдар, майыптар катыша албай калат. Бул жерге жалаң гана байлар катышат, анткени жөнөкөй адам, ошол жерде авторитети бар болгон адам дагы байларга атандаша албай калат да. Ошондо биз 100% олигархиялык парламентти алып келебиз да. Биз да ошо. Азыр эле сөз болуп кетти жанагы легитимдүүлүк жөнүндө да. Президенттин милетин аткаруучунун чыгарган буйругунун легитимдүүлүгү, же болбосо демилгелеген депутаттардын жогорку кеңештин жалпы эле легитимдүүлүгү, ишмердигинин легитимдүүлүгү да. Анан сиздер эми сиздерди түзгөн конституциялык кеңешме кылып түзгөн буйруктун өзү күмөндүү болуп атпайбы? Анан сиздердин ишмердигиңиздер демек ошого жараша күмөндүү болуп атат. Сиздер ушул маселени талкууладыңыздарбы? Сиздер эми азыр боюнча эң мыкты деген кишилер чогулуп атырасыздар да? Ал боюнча биз баарыбыз эле мисалы бул коомдо жашайбыз. Мисалычы мына Кыргызстанда биз дагы ушул мына акыркы жылдардагы болгон окуялар мына менин өзүм көз карашымда деле өзүмдүн башыбыздан өтүп атат. Биз кенедей мамлекет чакан коомбуз, туурабы? Анан мисалы Кыргызстанда болуп аткан өзгөчө саясий окуялар жана биздин мыйзамдарыбыздагы ошол эле эң негизги мыйзамыбыз болгон конституциябыз мына 30 жылдан бери, мына 30 жыл болот эмдиги жылы, бир топ өзгөрүүлөргө дуушар болуп келет. Мисалычы конституциялык реформа мисалы 10-дон ашык жолу болгон. Мына Клара эми бизден аябай жакшы билет, биз билебиз. Клара Сыргаковна өзү конституциялык соттун судьясы болуп да иштеген. Эми бул жерде мындай болуп атат да, урматтуу телекөрүүчүлөргө да мындай кеңири маалымат берип кетиш керек бир жактуу болуп калбаш үчүнчү. Мисалы азыркы Кыргызстанда мына Клара эми өзү айтып кетти, абал өзгөчө болуп атат, кырдаал өзгөчө. Эми мисалы жок, азыр өзгөчө кырдаал жок, өзгөчө. Жок, негизи дегеним да, мисалы мына акыркы мисалы мыйзам менен кирет да. Жок, негизи ал мыйзам өзгө, негизи жалпысына алганда мисалы бийлик алмашты, президентибиз буга чейин жалпы эл негизинде элдик шайлоонун негизинде келген президентибиз Сооронбай Шарипов, Сооронбай Жээнбеков кызматын тапшырганга муктаж болду. Себеп дегенде коомдо
мамлекетте өзгөрлөр болуп кетти. Ар кандай мисалы элдин кеңири катмары мына баарысы эле белгилүү болуп атпайбы, кеңири катмарына биздин көпчүлүк бизге мисалы мындай жанагындай партиялык система орноп калгандан кийин анан ал туура эмес багытта иштеп кеткенине байланыштуу мына бул жерде анын баары эле айтылып атат. Ошонун негизинде бизде жанагындай коомдо чыңалуу болуп өзгөрүүлөр болуп атат. Анан ошонун негизинде анан тилекке каршы азыркы учурда биздин мамлекет башчыбыз милдетин аткаруучу отуруп атат да. Мисалы азыркы учурда анан азыркы заман талапка ылайык мисалы ушундай жигердүү эң негизги болгон биздин мыйзамыбызды өзгөртүү дагы талабы келип атат да. Себеп дегенде мисалы азыркы учурда коомчулукта буга чейин кеңири деле талкуу болуп келген эмес э. Мисалы 2010-жылы кабыл алынган конституциянын негизинде партиялык мисалы партийный система кирген да. Мисалы жогорку кеңештин мисалы парламентти боюнчачы ал өзүн мисалы көбүнчө биздин баягы өкүлдөр ал өзүн актаган жок деген жыйынтыкка келип атат да. Себеп дегенде партиялар жанагындай шайлоо аркылуу парламентке келгенде алар өзүнүн коллективная безответственность болуп калды деп атат да коомчулукчу. Себеп дегенде эч ким Кыргызстанда болуп аткан окуяларга саясий болобу, экономикалык, социалдык деле биздин мисалы ар бирибиздин турмушубузда болуп аткан нерселерге эч ким жоопкерчилиги жок. Мисалы ошол партиялык система жогорку кеңештен баштап тээ алыскы ар бир айылыбызда ошол орноп калды. Себеп дегенде партиялар ошол жанагы эми түшүнүктүү эле бул негизи эле ал эми бул жаман нерсе деп айтыштан мен деле алысмын. Себеп дегенде бул эми дүйнөлүк практика. Көп эле мамлекеттерде мисалы партиялык система иштеп келет. Анан эми бизде болсо бул баягы жанагындай партийный система өзүнүн мындай бир көбүнчө тилекке каршы мындай терс жактарын көрсөтүп койду. Мына мен деле кайталап эле коеюн эми жанагындай партияга мисалы айтып атпайбы, то есть биздин парламентке жогорку кеңешибизге мисалы партия аркылуу партиялык шайлоо аркылуу мисалы олигархтар кирип алды деп атабыз. Ар кандай баягы мисалы коомдо талкуу жараткан күмөн адамдар да келип алды депутаттык мандатка, депутаттык кандай бир кол тийбестикке мыйзамда болбосо дагы негизи баягы статусуна жараша ошого жабынып алыпчы. Анан эми мисалы аны биз тана албайбыз да. Ал деген акыркы мисалы 5 жыл 4 жылдан бери эле айтылып келди, акыркы жылдары айтылып келаткан эме да булчу. Биз эми коомчулук айтып эле атат мисалычы, буга чейин жеткирип келген. Анан мисалы бул жерде легитимдүү болуу боюнча сиздин мен эми ошонуңузга айтып жооп берип коеюн. Мисалы анан эми азыр ушундай абалда мисалы эң негизги принципиалдуу нерселерди да чечүү мезгил келип атат да. Себеп дегенде азыркы учурда мисалы жоопкерчилик болуш керек экен коомду, мамлекетти башкарууда, жөнгө салууда. Анан эми мисалы бир нерсени айтып кетсеңиз, ошо жоопкерчилик болуш керек деп атпайсыңарбы? Азыркы долбоордо эмне жоопкерчилик каралып турат депутаттарга, президентке? Анан сиз айтып атасыз, мына партиялык система олигархтарды алып келет экен, начар адамдарды алып келет экен деп. Ошондой адамдар келбешине сиз кепилдик бере аласызбы? Бир мандаттык системада, мына азыр силер талкуулап аткан системада ошондой адамдар келбейт деген кепилдик барбы? Ким бере алат ошондой кепилдикти? Баш мыйзам береби ошондой кепилдикти? Бул боюнча кепилдик 100% эч кандай система орносо, мисалы президенттик болобу, парламенттик система болобу же аралаш система болобу, кепилдик жок. Биз билебиз эми ал бул негизги бул элди мисалы биз баарыбыз эле билебиз, эч кандай гарантия жок да. Бирок мисалы мындай болуп атат да. Эми Клара айым, сизге дагы бир жолу тактап кетейин, тактоо иретинде айтып кетейин. Жана конституциялык кеңешмеде биз мисалы эле сунушталган, азыркы учурда сунушталган конституциянын долбоорун мисалы толук бойдон кол көтөрүп көтөргөн, колдогон жокпуз. Мисалы эгер жанагындай нормалар туура эмес келип атса, мисалы эле мисалы мына сизге мен баягы азыр уже маалымат каражаттарга кетти. Мисалы мен Турсунбек Акунович, биздин ошол чогуу бир секцияда иштеп атабыз жана адам укуктары боюнчачы. Мисалы ал киши айтып атат, бир оңго чукул статья берене калып кетиптир деп атат да азыркы жаңы сунушталган долбоордочу.
президентке жоопкерчилик болот, парламентте партиялык система болсо жоопкерчилик болбой калат экен деп. Президентке карата өзүңүздүн көз карашыңызды айтып коюңузчу. Ошондо кандай жоопкерчилик киргизип атасыңар? Ошону мен да сурайын деп атканда, сиздин оюңузча Кыргызстанга азыр кайсы башкаруу формасы керек? Президенттик, сиз ошо президент башкаруунун керек зарыл деп атасызбы? Сиз азыр сөздөрүңүздө мен байкап атам, сиз парламенттик система өзүн актабады, көп терс жактарын көрсөттү деп атасыз да. Демек, жаңы формасы, демек президенттин жоопкерчилигинде гана болуш керек деп атасыз да. Бизге ошо өнүгүүгө жолтоо болгон ошол эле форма, башкаруу формасы болуп калды. Тем более президенттик болдук да, 20 жыл президенттик башкаруу формасында жашадык. Туурабы? Ошондо кандай жоопкерчилик? Мен дагы силерге анда бул боюнча дагы талкуу биздин жүрүшүн силерге дагы маалымат катары айтып коеюн. Эми бул кеңири эле массалык маалымат каражаттарында айтылып атат. Бул боюнча мисалы мындай болуп атат. Эми конституция боюнча бизде партиялык жанагындай мисалы акыркы 10 жылдан эми негизи парламенттик, президенттик эме башкаруу болуп келди деп отпойсузбу, туурабы? Негизги мисалы өкмөттү парламент түзүп дегендечи, анан президентке сунуштап өкмөттүн бекитүү боюнча. Эми бул боюнча мындай болот да, ачыгын айтканда буга чейин деле биз президенттик башкарууда жашап келдик. Формалдуу түрдө юридикал эме конституция боюнча жанагында болсо, бийлик бутагынын мисалы түзүү боюнчачы, а негизинде эл баары эле айтып атат, ушу мүчөлөрү деле айтып атат, биздинчи конституция, мына менин коллегаларым ушу иштеп аткан улуу кичилөр болуп атат, ар кандай күчтөр деле айтып атат. Ошол буга чейин эми биз баарыбызга билебиз да, эң негизги бийликтин булагы болгон президент эле болуп чечип келди да. Анда ким күнөөлүү экен? Анда партиялар эмес, президент күнөөлүү экен да, туурабы? А биз кайра ошону бекитип коелу деп атабыз да баш мыйзам менен. Антсыз деле ушинтип жашап келдик, парламенттик болгон жокпуз. Эми талкаланды ошо бир президенттин ар кандай президенттердин айыбынан деп, эми келгиле бекитип коелу, дальше талкалай берсин деген логика болуп атат. Эми мындай болуп атат да, бул боюнча эми дагы кичине көшөгөн ачып коеюн, эми мен туура түшүнөр менин коллегаларым. Бул боюнча мындай болуп атат, Кларайым. Тиги президенттик болгондо ал буга чейин эки аппарат болбойт деп атат. Мисалы бир сунуштар бар да, ушундайчы атайын топтун бир сунушу бар. Мисалы президент и ошол эле учурда өкмөттүн да башчысы болот. Бул баягы Америка Кошмо Штаттарынын үлгүсүндө болуп атат да. Мисалы ошондо башчысы жок да, өкмөт башчы. Жок, өкмөт башчы жок, мамлекет башчы дагы өкмөт башчы дагы президент болот да. Анан ал деген ошол буга чейин мисалы мына 27 28 премьер министр кызматтан кетти да. А себеби болсо баягы президент баягы сабак ачапчу деген, бул биз билебиз мисалы. Жок, эми кандай кризис болсо дагы бийлик жоопкерчилиги болуш керек президенттин, ошону эле айтып коюңузчу, кандай жоопкерчилик киргизип атасыңар? Жоопкерчилиги жок парламентте отпойсуңарбы? Эми азыр жоопкерчилик болсун президентте, ошондо кандай жоопкерчиликти тартат президент? Эми мыйзамда көрсөтүлгөн да анын баары, биз билебиз да мисалы. Жок, ошону айтып коюңуз. Буга чейин деле практика бар да. Жок, буга чейин биз билебиз да, эгер кандай бир мыйзам бузууларга жол берсе тийиштүү тартипте, эми бул жерде жеке эле жанагы эме эмес, импичмент ал болуп келген, ал механизмди может быть жанагындай кичине жөнөкөйлөштүрүш керек, ыңгайлуулак кырып мисалы ошо парламентте жанагы действительно жанагы биз айтып атабыз да, ар бир бийлик бутагы өзүнүн ал импичмент кылмыш кылса импичмент болот да, туурабы? Жазык немеси боюнча, жоопкерчилиги боюнча. Анан жалпысынан кандай саясий жоопкерчилиги бар президенттин? Силер айтып атпайсыңар, мына эч кандай жоопкерчилиги жок, парламенттеги партиялар келет, баарын чаңытат, кетет деп. А бирок кайра айтып атасыңар, Темир мырза, кайра айтып атасыңар, жок, эми чынында бизде партиялар деле эчтекени чечкен жок, парламент деле эчтекени чечкен жок, 30 жылдан бери эле президенттер чечип келип атат. Парламенттик деп жазып койгонубуз менен парламенттик болгон жок дедик. Демек бардык нерсеге күнөөлүү бул президенттин институту, туурабы? Президенттин институту. Анан эми биз азыр ошонун баарын жок кылалы, белгиле бийликти элге берели дегендин ордуна биз азыр кайра ошол нерсени, болуп аткан нерсени, президент үстөмдүк кылып, президенттер талкалап аткан нерсени биз азыр кайрадан бекитип коелу деп атабыз да. Анан жаңы конституция деп атышпайбы? Мен кечээ отуруп алып бүт салыштырып чыктым, убактым жок болсо дагычы. 40% 2007,
көнчө жанагы президенттин ыйгарым укугу ооба толугу менен эле көчүрүлүп калган, толугу менен эле президенттин ыйгарым укуктары боюнча. Анан болгондо дагы президент аябай мурункудан дагы күчөтүп коюшкан да, мурункудан дагы күчөтүп коюшкан. 2010 жылы бир жакшы беренелерди киргизди элек, соттордун төрагаларын президент дайындабасын, алар шайлансын, соттор өзү шайласын депчи. Ошол система жакшы иштеп келатат. Соттордун төрагалары азыр сотторго үстөмдүк кыла албайт да. Анан ошону алып салып туруп эле баягы 2007-2005 жылга президент дайындачы да. Эми азыр ойлоп көрсөңөр, азыр президент соттордун төрагаларын дайындаса, ансыз деле араңжан болгон сот системасы эмне болот? Булар таза эле кул болуп президентке жатып берет да. Ошондуктан сот реформасы да ажылбайт. Алдыга толугу менен жалаң саясий буйрутмаларды аткарган неме болуп калат да, сот системасы болуп калат. Ошол бийлик институттарынын президентке көз каранды болгону кандай? Жок, азыр мен айтып кетейин да, парламент болобу, баары көз каранды болот. Мырза, мен ошону аягына чейин айтып кетейин да. Анан 40% азыркы эле аракеттеги конституция. Темир мырза айтат ба, биз азыр адам укуктары жагынан иштеп атабыз депчи. Ал жерде адам укуктары боюнча разделде эч кандай мүчөлүштүк, эч кандай кемтик жок. Эч кандай кемтик жок. Болгон адам укуктарын баары киргизилип турат. Постсоветтик чөлкөмдө ушунчалык жакшы жазылган адам укуктары боюнча, ушунчалык жакшы жазылган, баарын камтыган раздел жок. Анан Темир мырза айтып атпайбы, биз ошонусун оңдоп атабыз деп. Анан ошону оңдоордун алдында элге айтыш керек да, мынау конституцияда колдонуудагы конституциядагы мынау раздел жарабай калыптыр, мынау жер туура эмес болуп калыптыр депчи. Анан кечээ айтылып атат, өлүм жазасын киргизебиз деп. Момундай сот системасы менен биз кантип киргизебиз өлүм жазасын? Биз моинтип каяша айтып оппозиция болуп аткандардын баарын эртең эле анан өлүм жазасы кылып мына сотторго буйрук берсе атып салбайбы баарыбызды? Ушундай сот системасы менен, талкаланган сот системасы менен, мына абийирсиз соттор менен биз кантип өлүм жазасын киргизебиз? Болгондо дагы мына эл аралык пакт бар. Ошол пакттын 2-нчи протоколуна биз кол койгонбуз. Аны үчүн биз сөзсүз түрдө мына ООНдун алдында жооп беребиз да. Анан бул жерде баягы Америкада мындай деп атат. Американда мындай болгондо биз Американы айтсак, бизди сразу сындайт. Аа, булар америкалыктар да, булар батышчыл көз караштарды алып келип атат. Көрдүңөрбү, Американы айтып атат дейт. Бул жерде мына конституциялык кеңешмеде улам айтып атышат, биз америкалык системадай кылабыз деп. Америкалык системадай болбойт. Анткени америкалык система бул федеративдик мамлекет. Федеративдик мамлекет. Ал жерде ар бир штаттын өзүнүн баш мыйзамы бар. Ар бир штат көп маселени өзү чечет. Америкалык президенттин колунда айрым ыйгарым укуктар бар. Бул жанагы сырткы саясат, мамлекеттин коопсуздугу деген маселелер бар да. А чынында ар бир штат өзүнүн баягы көз карамсыздык макамы бар. Ошон үчүн бул жерде биз Америкадай болобуз деген нерсе бул эми орусча айтканда бул баягы эми кыргызча эле айталычы, бул акылсыздык да. Акылсыздык, антип салыштыруу болбойт Америкага. Ал совсем башка мамлекет, мамлекеттик түзүлүшү боюнча дагы башка, анын тарыхы дагы башка. Анан жада мен сөзүмдүн аягына чыкпай калдым. Туура, иренжиген адамдар көп. Конституциялык реформага барсак болот. Бирок кандай болбосун биз парламентаризмди сактап калышыбыз керек. Парламентаризмди сактап калышыбыз керек дагы. Ошонун жанагы кайсы жерлери иштебей атат, мына 10 жылда азыр көрдүк да, иштебей аткан жерлеринчи. Ошол жагын күчөтүп, саясий партиялардын жоопкерчилигин күчөтүш керек да. Азыр көрдүңөрбү, мына биримдик менен мекеним шайлоонун баарын бузуп эми болсо бизге жаңы долбоор сунуштап атат. Тескерисинче буларды ошол жерге отургузуп жалчактатпай булардын баарын жазалаш керек болчу, жоопкерчиликке тартыш керек болчу. Анткени булар күнөөлүү да 5-октябрдагы окуяларга. Ошон үчүн жаңы биз башында келгенде эле айттык, бир нейтралдуу премьер министр коюлсун, нейтралдуу адам спикер болобу, ким болобу президенттин ыйгарым укуктарын аткарып турсун, бир дагы саясий күчтөргө тиешеси жок адам келсин депчи, нейтралдуу болсун деп. Анан жаңы шайлоо болсо, жаңы парламент келсе, ошондо анан конституциялык реформа жөнүндө шашпай концепциясын жазып алып, мына кайсы жеринде кемтик бар, кайсы жерин оңдош керек деп туруп анан жазып чыгыш керек болчу да. Ошондо конституция да легитимдүү болмок, жогорку кеңеш дагы мына легитимдүү жогорку кеңеш конституциялык реформаны баштамак. Менин өзүмдүн пикиримде андай деле көп өзгөрүүлөрдүн кереги жок. Президенттин макамын карап чыгыш керек. Анткени президент мындай алып көргөндө премьер министр менен парламентке салыштырмалуу алсыз азыркы
колдонуудагы конституцияда. Бирок колунда жанагы немеларды коопсуздук комитетинин башчысын дайындайт. Ошол себептен мына президенттер ошону пайдаланып, ошол нерсени пайдаланып басмырлап атпайбы? Партияларды дагы, депутаттарды дагы. Мына кече бир депутат Каныбек Иманалиев а деп кайша айтты эле, а ага иш козголгон деди. Иш козголгон деди. Мына ушул негизги инструмент. Депутаттарды момтип кул кылып кармап отурган негизги инструмент ушул да. Ошон үчүн президенттин макамын карап чыгып, же болбосо аны парламент тарабынан шайлана турган президент кылыш керек, же болбосо аны такыр эле алып салыш керек да. Премьер-министрдин жана депутаттардын жоопкерчилигин күчөтүш керек, партиялардын жоопкерчилигин күчөтүш керек. Ошондо биз парламентаризм жолу менен өнүгүп кетүүгө кандайдыр бир негиз түзүп беребиз да. Азыр Тенебек мырза деле айтып атпайбы? Бир киши бир институтка берип жоопкерчиликти укуктуу деле жоопкерчиликти деле президент институтуна берели деп атат. Анан азыр Кларайымдын өзүнүн аргументтерин айтып атат. Ал кесепеттери көбүрөөк болот деп. Бир эле мисал ошо укук коргоо коопсуздук кызматын пайдаланып инструмент катары пайдаланышы мүмкүн деп. Биз азыркы долбоордон көрүп аткандай башка бийлик бутактарын деле президентке кандайдыр бир деңгээлде көз каранды кылып коюу. Мисалы үчүн сот системасы болобу же парламент болобу же курултайды ошол эле курултайды болобу президентке байлап койгон да. Бул ошол президенттин кандайдыр бир тиранга айланып бийлик бутактарынын балансынын бузулуусуна алып келбейби? Эми баары бир ар бир институт болгондон кийин бийлик бутагы болгондон кийинчи мисалы ошо президент институту атабыз мисалы парламент мисалы мыйзам чыгаруу бутагы да бийлик бутагы. Ошол эле сот бийлиги мисалычы, анан коомчулук, жарандык коом деп атабыз. Негизи баары бир ошол институттар баары бири бири менен байланышта болуш керек. Эми баягы бул теорияда мисалы Клара Сыргакова бизде мени жакшы билет, бул киши бизге сабак берген дегендей учурунда. Эми мына бири бирин тең салмактуу болуп туруш керек да. Эми баары бир мисалы ошол эле мисалы парламентке чоң бийлик ыйгарымдары ооп кетсе анда парламент дагы өзүнүн баягы эмесин көрсөтүшү мүмкүн мисалычы үстөмдүгүн. Сиз талкуулап аткан долбоордо тең салмактуулук эмелерин айтып кетиңизчи, механизмдерин кандай кылып сакталат президентке карата? Азыр эми мисалы парламенттин президентке карата мынтип кармап тура турган, чектен чыгарбай кармап тура турган кандай механизмдери бар? Эми мисалы бул боюнча ачык эле айтып кетейин. Азыркы учурда мисалы мына бүгүн үчүнчү күн болуп атат да э среда төртүнчү күн болуп атат да талкуу жүрүп аткан. Анан эми мисалы принципиалдуу ал жерде концептуалдуу мисалы айта албайм да ачыгын айткандачы канчалык деңгээлде ал боюнча эми иш башталды ачыгын айткандачы Клара Сыргакова. Анан эми бул боюнча негизи классический эле эме бар мисалычы эми негизи баягы дүйнөлүк практикада эми биз ошол механизмдер иштеп кетсе негизи бул жерде ачыгын айтышыбыз керек депутаттардын көз карандысыздыгын бекемдешибиз керек экен. Эгер бизде күчтүү парламент болуш үчүн көз карандысыз атайын ошол мыйзам чыгаруу биздин бийлик бутагы өзүнчө мисалы биз айтып атат да мисалы коомчулукта айтып атат парламент бул контролдуу жана мыйзам чыгаруу функциясы эң негизги функциялары да контроль бул баардык бийлик бутагын баары бийлик органдарын контролдош керек канчалык деңгээлде алар ишин аткарып атат анан аларга негизги болгон керек болгон мыйзамдарды мыйзам долбоорлорун талкуулап камсыз кылып бериш керек мисалы эми мына ошол эле баш мыйзам жөнүндө айтып кетсек биздин конституциябыз боюнчачы эми жашоо бир орунда турбайт экен өзгөрүп турат экен тем более мисалы ушундай бизде кырдаал болуп кеткенден кийин жанагындай бийлик алмашып саясий жанагындай кырдаал курчуп кеткенине байланыштуу эми ошого боюлуп атат анан эми мисалы азыркы учурда кийинкиге калтырып коюу же болбосо шашпай анан андай болгондо эми бизде билебиз да коомчулукта ар кандай мындай талаш тартыш болот эми ал мыйзам ченемдүү көрүнүш талкуу болот дегендей анан эми бул жерден баягы ушул реформаны конституциялык реформаны бир нукка келтирип мына Клара айым өзү дагы мына деги эле коомчулуктан көпчүлүгүбүз айтып атабыз конституциялык реформа керек деп атабыз өзгөрүүлөр керек деп атабыз эми ошону эки айда жасаса болобу конституциялык эми Клара айым мен сизге андай эме эстетип коеюн баягы 2010 жылы биз конституциялык реформа болгондо анда бир айдын ичинде эле бүтпөдүбү анда легитимдүү бийликтер жок болчу да
легитимдүү бийлик жок болчу да. Ал ошондо эми бизде практикабызда бар да, 2007 жылы 2 айда 2007 жылы болсо 2 айдын ичинде 2 конституция кабыл алынган. Ноябрда анан декабрда. Демек боло берет деген принцип болот ошо. Жок, бул жерде боло берет эмес. Эми мында болот да, эми ал ошол учурдагы болгон окуялар да, бул фактылар боюнча. Азыр деле ошол тырмоочту басып атабыз да. Жок, ал тырмоочу эмес. Бул эми бул тырмоочу эмес, эми багы зарылчылык болот да, азырчы необходимость. Азыркы кырдаал ушуну талап кылып атат. Биз конституциялык реформаны, конституциялык реформаны жүргүзүп, эми бул жерден мисалы ошо долбоорду талкуулоп, ага мисалы эгер мисалы андай эле болуп калбашы мүмкүн да, долбоордун аягында бая кандай долбоор талкуу бүткөндөн кийин анан биз айта алабыз да, мындай болду. Жок, анан референдумга чыгарган долбоорду антип талкуулап жаңыдан жазган болбойт да. Ошон үчүн маселени койбойсуңарбы? Булар долбоорун чакыртып алыш керекпи? Депутаттар. Өз легитимсиз болуп атпайбы долбоору? 80 депутат кол койгон эмеспиз деди. Демек 80 эме алган жок да, булар кол алган жок да. Анан биз юристтер кантип бул долбоорду легитимдүү деп айта алабыз? Эгерде 80 депутат кол койбосо, бир тобу баш тартпады. Биз көргөн да эмеспиз, билген да эмеспиз, кол койгон да эмеспиз деп айтылып кетти да. Ошо менен жым-жырт ал маселе көтөрүлгөн жок. Анда силер конституциялык кеңешмеде көтөрүп айтпайсыңарбы? Силер жана долбооруңарды чакыртып алгыла. Бул долбоорду демилгелегениңер мыйзамсыз болуп калды. Биз азыр иштин баарын жаңыдан баштайбыз. Концепциясын жазабыз, башта концепциясын жазабыз. Элге жүйөлөп беребиз, мына бизге өзгөртүүлөр керек деп. Анан жаңыдан долбоор жазабыз дагы, андан кийин ошол жаңы долбоор жазылып бүткөнчө мүмкүн жогорку кеңеш дагы жаңыдан түптөлүп келип калабы деген дагы неме бар да, үмүт бар да. Анткени шайлоо процесси бүткөн жок да, токтоп калбады. Туурабы? Шайлоо аягына чыккан жок. Шайлоону аягына чыгарыш керек. Анан мүмкүн жаңы жогорку кеңеш келип калат. Анан мен бир суроом бар да Темирбек мырзага. Ошол эле долбоор боюнча. Долбоор боюнча. Эгерде 10 январда шайлоо менен чогуу референдум өтсө, анан биз азыр президентти эски конституция менен шайлап атабыз да. Туурабы? Эски конституция менен шайлап атабыз да. Ошол болгон макамы менен, ошол болгон макамы менен шайлап атабыз. Мен мисалы ошого өзүмүн баягы өзүмдүн программамы президенттин макамына байланыштырып туруп, президент өзүнүн чегинен чыкпаш керек, мындай гана маселелерди чече алат деп өзүмдүн программамы ошого ылайыктап туруп кетип атам да. Туурабы? Анткени мен азыр тигинде минтем десем айтат да, бул деле узурпатор болот экен жана ыйгарым укугунан чыгып атат депчи. Анан 10 январда референдумда ушул баш мыйзам кабыл алынып калса, чексиз президенттин бийлиги чексиз. Анан биз жанагы эски конституция менен шайлаган президентке ал кайсы жаңы конституция менен иштеп калабы? Же кайрадан президенттик шайлоо болуш керекпи? Эми ал боюнча биз эми жашоо өзү көрсөтөт го. Жок, юристсиз да, юридикалык жактан кандай болуш керек? Эми мисалы биз билебиз да, эми жаңы конституция бекилсе, эгер мисалы сиз айткандай, мисалычы жана 10 январда шайлоо менен жаңы конституция бекилсе, анда кайра жаңы конституциянын негизинде шайлоо болушу мүмкүн деп турабы? Ал боюнча механизм ошондо деп процесс. Анда жөн эле каражат кетире берет экенбиз да азыр президенттик шайлоо өткөрүүнүн президенттик шайлоо деген. Эми бул жерде мен тактоо беретинин айтып коеюн, эми бул жерде мисалы эмин ошол 10 январда референдум болот деген баягы эме мындай толук чечим жок да, чын айткандачы. Мисалы азыр талкуу жүрүп атат. Эми кандай толук чечим жок? Сайтына кирсеңиз долбоор илинип турбайбы? Референдум. Анан эми мисалы жок, мындай да убакыт берилди. Талкуу эгер дагы уланса, сиз айткандайчы, мисалы дагы кеңири улап, кеңири жана талкуу болуп, мисалы жетиштүү убакыт болбой калса, анда иш дагы баягы уланат деген ушундай. Жогорку кеңештин сайтына кирип көрсөңүз, ошол жерде эки долбоор турат да. Бирөө баш мыйзам долбоору, силер талкуулап аткан. Экинчиси референдум жөнүндө долбоор турат. Референдумга чыккандан кийин регламенттин өзүндө жазылып турбайбы? Референдумга чыгарылган долбоор талкууланбайт, ага өзгөртүүлөр киргизилбейт деп турат да. Анан ошол долбоор турат дагы эле, мен улам кирип карап коем, а булар чакыртып алыш керек эле, конституциялык кеңешме иштеп бүткөндөн кийин анан демилгелениш керек эле депчи. Ага болбой эле мына долбоор илинип турат, силер болсо ал маселени көтөрбөй эле ишиңерди улантып атасыңар. Анан дагы бир нерсени сурап кетким келип атат, жана өзүңүз айтпадыңызбы, жогорку кеңештин эки функциясы болуш керек, бул мыйзам чыгаруу функциясы жана көзөмөлдөө, контрольная функция депчи. Ошондо азыркы долбоордо кандай контрольная функциясы бар президентке жана өкмөткө карата?
Анан мыйзам чыгаруу функциясы боюнча айтып келе турган болсок, эми бул нерсе баарына эле белгилүү. Мыйзамдардын долбоорлорунун 90% аткаруучу бийлик жактан келет, туурабы? Аткаруучу бийлик өкмөт жазат да долбоорду, анан 10% депутаттардын өзүнөн чыгышы мүмкүн. Ошондо бийликтин баарын биз президентке берип койсок, 90% долбоор президенттен келет, туурабы? 10% депутаттар өздөрү жазса жазат, жазбаса жок, ошол президент түшүргөн долбоорлорду кол көтөрүп кабыл алып бере берет да. Анан эми баягы көзөмөлдөө функциясы дагы абдан маанилүү. Президентке карата, өкмөткө карата сиздин оюңузча кандай көзөмөлдөө функциялар болуш керек? Азыр долбоордо эчтеке жок. Бир дагы момундай противовес жок президентке. Президент каалаганын кылат, парламент дагы эчтеке дей албайт импичменттен башка. Импичмент дагы абдан татаалдашып кеткен. Мурун жогорку кеңеш менен башкы прокурор болсо, азыр ал жакка конституциялык сотту да кошуп коюшкан да. Импичмент өзү мындай невозможный болуп калган да, орусча айткандачы. А башка президентти мындай кармап тура турган, чегинен чыгарбай, бийликти узурпация кыла турган жогорку кеңештин бир дагы ыйгарымы укугу жок болот да. Ошо сиздин оюңузча кандай функциясы болуш керек? Контрольный, өкмөткө карата. Эми азыр өкмөттү президент баштап аткандан кийин президентке карата деп атам да. Эми бул боюнча мисалы Клара айым дагы бир жолу тактап беретинин айтып кеткен, урматтуу студиянын мисалы биз талкуулап атабыз да, анан телекөрүүчүлөр да. Мисалы эми бул ал боюнча эле калбайт деп атабыз да, мисалычы, өзгөрүшү мүмкүн да. А мен өзүмдүн пикирин айтканда, мисалы бул боюнча биз билебиз да, мисалы ар бир мисалы ошол эле тийиштүү мамлекеттик орган жылына парламентке келип отчет бериш керек. Эми ал парламент негизи да, эми түптөлгөндөн кийин кайта отчет берет. Кандай дейсиз? Парламент менен парламент тарабынан түптөлгөн орган келип парламентке отчет берет да. Ошондо бирок контролдук функция президент отчет берип калабы парламентке? Президент береби отчетту? Негизи анда эгер ошондой бийлик бутагы болсо, анда ошону берип анткени ал өкмөткө жооп берип атат да, өкмөттүн ишинечи мисалы. Анда ошол бирок анда өкмөттүн да эме түптөш керек да, парламент. Парламент түптөгөн орган келип парламентке отчет берет. Анан өзү түптөбөсө, өткөндө соттор деле отчет бергиле десе биз отчет бербейбиз деп койбоду. Президент өз алдынча бийлик болуп атпайбы? Эми ошол механизмдери негизи парламенттин негизги ошо рычаг ошол болуп атат да, отчет алуу. Ар бир мамлекеттик көз органдарданчы, мисалы ошол эле прокуратура органдары, мисалы ал да өзүнчө бийлик бутагы да, мисалы башка орган да мамлекеттик, баягы конституцияда белгиленгендечи мисалы. Анан бул негизги эле ошол баягы парламенттин жана контролдоо функциясы, бул отчет алып ошол негизинде жыйынтык чыгаруу да. Отчет бергендин өзүнүн эмеси болуш керек да, санкциясы болуш керек. Отчет бергенде мисалы азыркы баш мыйзам боюнча өкмөт келип жогорку кеңештин алдында отчет берет. Ошону менен жогорку кеңеш өткөндө баягы Сапар Исаковдун өкмөтүнө жарыялагандай ишенбестик жарыялап койсо өкмөт кетет, туурабы? Ал эми бул жерде ал жогорку кеңештин азыркы аракеттеги баш мыйзам боюнча толук укугу бар. Анткени жогорку кеңеш өзү түптөйт өкмөттү, туурабы? Өзү бекитет, баары жооптуу жогорку кеңештин алдында. Ал эми президент жогорку кеңеш анын өкмөтүн толугу менен өзү түптөп атпайбы? Өзү түптөп, өзү бекитип атат. Анан мейли келиптир отчет берсин, анан ишенбестик жарыялап президентти кызматтан кетирүүгө укугу болобу жогорку кеңештин? Эми бул жерде ошол бул мен эми теоретически айтып коеюн, мен мисалы биз негизи кандай дүйнөлүк практикада делечи, мисалы ошол эле толук курам менен келип отчет берет да жылдын аягында негизинечи. Парламенттик өлкөлөрдө ошол эле мисалы президенттик өлкөлөрдө деле ошондо болуп атпайбы? Президенттик өлкөлөрдө анда эмес, президент отчет берет. Президент өлкөлөрдө жок, президент отчет бербейт, бирок өкмөт мүчөлөрү келип отчет бербейт. Эмне кылат отчет берип? Президент өзү түптөп атса, өзү алып атса кызматтардан отчет бергендин эмне кажети бар? Жогорку парламент аларды кызматтан алып албагандан кийин анын отчетун эми бул жерде баягы Клара айым мындай кылып атпайбы, биз көрүп атпайбыз мисалычы ошол эле Россия Федерациясы да, мисалы президенттик мамлекет болуп эсептелет да. Франция отчет бербейт бул жерде. Отчет бересе да, мисалы ал жакта мисалы жылына бир жолу минимум парламентке барып элге жалпы кайрылуу жасайт президент. Ал кайрылуу. Кайрылуу болгондо эле эми ал отчеттүк формада да. Отчеттүк формада эмес, кайрылуу негизги багыттар. Негизги жок, эми бирок буга чейинки кылынган иш жөндө. Эми бул деле отчет бергендин эгери бар, эгерде буга чейинки кылып аткан иш боюнча, анан кийинки багыт боюнча. Эми бул деле ошол эми Клара айым мындай да, ар бир жерде мисалы мына ар бир мамлекетте эми биз
турат шунусуз керек. Мисалы мен кичүү коллегасы болом Клараймдын. Эми бул ишти канчалык деңгээлде мыйзамдарды юристтер жанагындай жазып беришет экен. Канчалык деңгээлде эми ал өзүн ал баягы эл коомчулук баягы баал айткан да. Анан бирок эми баал ошол мыйзамдарды иштеп кетүүсү, ошонун баягы ар бир нормасынын ишке ашырылуусу бул тилекке каршы ошол мисалы кызматка келген адамдарга байланыштуу болот экен да, ачыгын айткандачы. Биз ошону эске алышыбыз керек да. Адамдык фактор, человеческий фактор дейбиз да. Ошол негизинен биз ошол бийлик органдарга келип аткан адам, кызмат орундарга келип аткан адамдар канчалык деңгээлде ошол мыйзамдарды туура так өз орду менен пайдаланат. Анан жоопкерчилиги, эми мисалы мыйзамда көрсөтүлбөсө да, моралдык деген жоопкерчилик бар да, этикалык, этика деген бар. Анан эми сен килеген чоң кызматка, мамлекеттик кызмат орундарын ээлеп туруп, анан коомду, элдин бир бутагын, бир тармагын башкарып туруп, аны моралдык жоопкерчиликти мыйзамдарга киргизсе болобу, ал башка нерсе да. Жо, негиз дегеним да, эми бизде бул баягы этика, этика дештен бар. Колдонуудагы конституцияны деле адамдык фактор негизги болуп атса, ошол негизги себеп болуп атса, колдонуудагы конституцияны деле иштетсе болот экен да. Жана мисалы жакшы мындай сизге окшогон юристтерден, мыкты адамдардан азыр бир суроо. Ошондой депутаттарды суроо берүү функциясын мен алтырайын, мен алайын эми сизге. Жок, эми сизге конституциялык кеңеш менен мүчөсү болгондон кийин мен баягы өзүм тактап суроо атам. Конституционалист катары сизге бир суроо берейин. Конституция негизинен юристтер айтып коюшат, өзүн өзү коргоо жөндөмүнө же кандайдыр бир өзүн өзү иммунитетке ээ деп айтышат да. Ошондой болушу керек деп айтышат. Бирок биз азыркы учурда көрүп атабыз, конституция биздин баш мыйзамыбыз өзүн өзү коргой албай атат. Ар кандай негизинен кол салуу деп коелу, саясий кол салуулар болот. Ушундай саясий кол салуулардан же болбосо ар кандай бурмалоолордон же өзү каалагандай алып баруулардан коргоо механизмдери кандай болуш керек? Эми коргоо механизмдери толтура. Негизинен конституциянын ар кандай түрлөрү бар да. Мындай жестко дегени кандай болот кыргызчанда катуу деп коелу, э жумшак жана катуу конституциялар деп коет да. Ошол өзгөртүүлөрдү киргизүү принциби боюнча ушундай болуп бөлүнөт. Анан биздин конституция 114 берене боюнча ала турган болсок, биздин конституция ошондой жесткий катуу конституцияларга кирет. Анткени өзгөртүү конституцияны конституцияга өзгөртүү киргизүү тартиби абдан татаалдашкан да. Ал жерде так көрсөтүлүп турат. 6 айдан кем эмес убакыт болуш керек. Эки субъект гана демилгелей алат деп атат. Жогорку кеңештин 3/2 жана 300 миң шайлоочу. Экөөн бирөө демилгелейт деп атат. Анан болгондо дагы 1-2-9 бөлүктөргө эч качан өзгөртүүлөрдү киргизсе болбойт деп атат. Анткени мына азыр Темирбек мырза айтып атпайбы, биз 2-разделди өзгөртүп атабыз депчи. Анткени 1-раздел бул негиздери, конституциялык түзүлүштүн негиздери. Ал жерде негизги нерсе жанагы 1-берене да, Кыргызстан бул суверендүү, демократиялык, укуктук, социалдык, светтик мамлекет дегенчи. Ошонун бир жери эле өзгөрүп кете турган болсо, биз мисалы жок, биз унитардык болбойбуз, биз федеративдик мамлекет болобуз. Же болбосо биз светтик болбойбуз. Биз исламдык мамлекет болобуз десек, мына ошондо негиздер өзгөрөт дагы, ошондо жаңы конституция талап кылынат да. Негиздер өзгөрүп атпайбы, биздин баягы фундаментибиз өзгөрүп атат да. Фундамент өзгөрүп аткандан кийин бүт жана фундаменттин үстүндөгү тамдын баарын биз кулатып туруп, анан кайрадан там салышыбыз керек болуп атат да. Ошон үчүн бул жерде эч нерсе өзгөргөн жок. Ошол эле маанидеги беренелер башкача сөз менен жазылып атат да. Болгондо дагы укуктук мааниге эч кандай ээ болбогон жалпы адамзаттын баалуулуктары, гумандуулук принциптери деген бир немелер кирип калыптыр, терминдер. Эми аны юристтердин баары эле айтат, бул баш мыйзам да, бул баш мыйзам. Бул кандайдыр бир философиялык трактат эмес, бул баш мыйзам. Ошондо баш мыйзамда колдоно турган ар бир термин так болуш керек да. Бир гана түшүнүктү билдириш керек. Андай болбосо ар ким ар кайсын айтып берет. Мына сиз Кубат мырза айтасыз, жок, буну мындай түшүнүш керек да дейт. Темирбек мырза айтат, жок, буну мындай түшүнүш керек дейт. Мен өзүм түшүнүгүм айтам. Ошондо бул колдоно турган мыйзам болбой калат.
Ошончун баш мыйзамды, эми баш мыйзам болот, кандай мыйзам болот, болбосун, укуктук документтердин баарын юристтер жазыш керек. Ал эми концепциясын жалпы жана мен айтпадым, эң алгачкы концепциясы жаралыш керек депчи. О, концепциясына ошондо философтар, немелер, адабиятчылар, жазуучулар катышып, ошону философиясын жазып бергенден кийин, анан юристтер ошону беренеге айлантат да. А биздики мына конституциялык кеңешмеде мындай башаламан эле болуп атат да, ар ким өзүнө философиялык көз карашын айтат. Анан эми өзгөртүүнүн эмне кереги бар эле дейм да, мына биринчи разделдин өзгөртүүнүн эмне кереги бар. Экинчи бөлүктү ала турган болсок, ал жерде деле өзгөртө турган эч нерсе жок. Бар болгону көп нерсени, көп жакшы нерселерди алып салышыптыр. 16-чы беренеде жакшы бир неме турат да, 13 жылдан мурун эле кирген ал нерсечи. Баягы тең укуктуулук деп атпайбызбы, бирок тең укуктуулук болгондо сөзсүз түрдө тең укуктуулук болуш үчүн тең мүмкүнчүлүк болуш керек да. Анан майыптарда, аялдарда тең мүмкүнчүлүк жок да. Ошондо берене киргенде ошол жердечи мамлекет ошондой тең мүмкүнчүлүк болуш үчүн шарт түзүп бериш керек депчи. Ошол берене дагы алынып калынган көп нерсе, 10-чу жылы кирген көп жакшы нерселер, адам укугуна карата болгон нерсенин көп нерсеси жөн эле алынып калган. Анан аны тийип эмне кереги бар? Эми ага тийип аткандан кийин айтыш керек да, мыналар жарабайт депчи. Ал болсо түбөлүктөн бери эле келаткан адам укугу. Түбөлүктөн бери эле келаткан адам укугу, аны ага киришүүнүн деле эч кандай кажети жок. Ошон үчүн бул жерде мындай болуп атат да, бир адамдын, бир саясий күчтөрдүн каалоосу болуп атат. Анан бизде баягы эле ким бийликке келсе, биз ошо Темирбек мырза деле ошону айтып атпайбы, жана ошону айтпадыбы, ким бийликке келбесин, ошо бир эле кишинин тегерегинде баягы өзүбүз вертикаль түзүп алып эле, кошомат кылып эле ошентип эле чуркай беребиз да. Ошонун тегерегиндечи бир кызмат бере коет бекен, же болбосо жоопкерчиликтен бошото коет бекен деп эле ошентип тизиле беребиз. Ошентип эле азыр ошондой эле тизилүү болуп атат чынындачы. Жана эле сиз Венециялык комиссия жөнүндө айтып кеттиңиз. Венециялык комиссия жогорку кеңештин жанагы чечими боюнча корутундусун берди. Аны эми конституцияга каршы келет, демократиянын принциптерине каршы келет деп берип атат да. Анан ошондой эле азыр жаңы долбоор боюнча, конституциянын жаңы долбоору боюнча деле эгерде Венециялык комиссия караса, мүмкүн ушундай сыяктуу корутунду берчү болсо, легитимсиз деген сыяктуу берчү болсо, аны биз кабыл алып албоо, ал рекомендательный характерде, аны кабыл алып албоо биздин тандоо болот. Бирок ошону жыйынтыгы кандай болот? Эгер кабыл алсак, эгер кабыл албасак кандай болуш керек бизде? Европалык коомчулук деген эмне? Мындай да, 2007 жылы деле жана Бакиевтердин конституциясына Венециялык комиссия президентке аябай көп ыйгарым укук берип коюпсуңар, супер концентрация власти деп айткан жери бар да, корутундусундачы. Анага карабай эле ал конституция, бирок ошондо эскертип кеткен жери бар. Эгерде ушул конституцияны кабыл алсаңар, дагы бир революция болушу мүмкүн деп. 3 жылдан кийин Венециялык комиссия айткандай эле революция болду да. Анан Венециялык комиссия биздин конституциялык палатага реформа партиясынын кайрылуусу боюнча кайрылыптыр конституциялык палата Венециялык комиссияга. Анан ошого карата корутунду чыгарып берип атат. Анан бул жерде айтып атпайбы, Венециялык комиссия деген ким эле депчи. Венециялык комиссия ким эле деп алып, биз мына Европалык союздан улам каражат сурайбыз. Улам каражат сурайбыз. Мына сот реформасына канча каражат кетип атат, Европалык союз бөлүп берип атат. Шайлоого дагы мына каражат сурадык. Цифровизацияга каражат сурадык эле Европалык союз айтты, шайлооңорду өткөргүлө, легитимдүү өкмөт келгенден кийин беребиз 6 миллион евроны цифровизацияга деди. Анан каражат сураганда эле баягы тиленчидей эле болуп жалдырап бере койгулачы дейбиз дагы. Анан булар мондай сунуштама берип, мына жериңер туура эмес болуп атат, легитимсиз болуп атат, парламентиңер араңжан болуп атат, баш мыйзамыңар туура эмес жазылып атат деп сунуштап атса, биз болсо алар ким эле деп ошондо намысыбыз ойноп кыйкырып чыгып атабыз да. А мынтип жалдырап тыйын сураганда эмне үчүн намыс ойнобойт анда? Ошол себептен антип ким эле деш үчүн биз бутубузга бекем туруп, эч кимден каражат сурабай, өз алдынча мамлекет болушубуз керек. Анын үчүнчү. Анан туура Венециялык комиссияны тоготпой деле койсок болот. Бирок кийин дагы бир нерсе керек болгондо, а бизге улам эле керек болуп атпайбы, дагы бир нерсе керек болуп жалдырап сурап барганда, анда ошондо Венециялык комиссия баягы Евросоюздун бир структурасы да,
Ошондо анан булар дагы айтат да. Силер биздин сунуштарды аткарбасаңар, жалпы баягы демократиялык принциптерди карманбасаңар, деп ушундай бир немелер болушу мүмкүн да. Кандай болбосун, Венециялык комиссияга киргенден кийин биздин өзүбүздүн милдеттенмелерибиз бар. Милдеттенмелер дагы, эл аралык милдеттенмелер дагы аткарылыш керек да. Темирбек мырза, эми ушун мен жыйынтыктоочу суроо берсем, биз эми кандай деген менен, кандай айтканыбыз менен Садыр Жапаров азыркы учурда күн тартибин башкарып аткандай сезилип атат. Анын айтканы айткандай болуп, же болбосо башка саясий күчтөр деле бардыгы ошол багыт алгандай, ориентир алгандай болуп атат да. Эми ал кишинин деле пикири бат-баттан өзгөрүп турат экен. Жаңы конституцияны сунуштап аткан, ушундай башкаруу формасы киргизели, ушул конституция менен баралы деп туруп. Бирок кечээ мурда күндөрдөн дагы бир башка пикирди айтып атат. Биз жок, анда жаңы биз референдумга башкаруу формасын кайсын тандайсыңар, парламенттикпи, президенттикпи деп ушундайды алып чыксак кандай болот деген сунушту айтып атат да. Эгерде андай болчу болсо, ал ошол алдыга чыгып, ошол алдыңкы планга чыгып күчүнө кирчү болсо, сиздердин ишмердигиңиздер кандай болот? Жаңы конституцияны талкуулап аткандарыңыздар, ал момент, ошол моментте эле автоматтык түрдө четке чыгып калабы жаңы долбоор? Бул боюнча ойду айтып кетсек, эми баары бир ар бир мамлекеттин, коомдун лидери болуш керек экен да. Эми баягы бизде ошондой суусап турган абал деп тиле койсок болот. Эми көбүнчө ал киши же мисалы биз билебиз, эми андай конкретный фигураларга эметпесек деле негизинен да, негизи коом, мамлекет лидерге муктаж экен да. Биздин коом болобу, башка ар бир мамлекетте өзүнүн лидерлери бар да. Анан ал боюнча, анан эми бул биздин лидер деген шайлоодон жеңип келген адам да. Жок, эми бул баягы эл дагы тааныйт экен да, коомчулукта өзүнүн баягы оюн, ой багытын, баягы мындай шайлоо болбосо дагы мындай өзүнүн баягы предпочтение деп коет эмеспи? Адамдар жаштар эле неме эмеспи, эл эмеспи? Жок, эми алар деле эл да. Жок, айтып атпайсызбы ошо? Жок, эми мен кеп бир конкретный личностьту айткан жокмун, мен жалпылаштырып айтып атпаймынбы? Же мындай соц изилдөө жүргүздүңүзбү, ошонун негизинен айтып? Жок, мен негизинен айтып атабыз да, негизиненчи. Мен өзүмдүн эле оюмду айтып атам да, мен ал конкретный бир личностька сразу эле башында айттым да, бир личностька эметпейм. Негизинен тем более бизде азыр ушундай бир президентти, мамлекет башчыбыз баягы толук ыйгарымдуу, укуктуу мамлекет башчыбыз жокко байланыштуу ушундай. Анан эми бул боюнча мисалы мен өзүм деле жөнөкөй жаран катары эле айтып кетейин. Эми өзгөрүп атканы, эми бул баягы коомчулуктун оюн эмесин баягы байкоо, ошого баягы коомдо кандай талкуу жүрүп атса, кандай ой болотсо, ошого жараша кандай бир кадамдарды таштоо болуп атат да, коомчулукка багыттагынчы. Мисалы эми баягы бизде эми тилекке каршы атайын бир жанагындай башка мамлекеттердегидей болуп социологиялык баягы изилдөө жүргүзгөн институттар жок тилекке каршы. Алардын баягы сразу эле бир жанагындай изилдөөлөрүнө багытталган бир мындай эме берсек деле болмок. Анан бул боюнча, анан мисалы мен деле эч кандай мен бирөө жарымдан же бул кеңешмеге мен атайын бир келип мүчө болгон жокмун. Ушундай бир мүмкүнчүлүк болду, катышып атабыз, өз оюбузду айтып атабыз. Эч кандай мисалы долбоорго биз байланып калган жокпуз, сунушталган долбооргочу. Тийиштүү нормалар туура эмес келип атса, сиздер айткандай эл аралык нормаларга, жанагындай эл аралык стандарттарга, адам укуктары боюнчачы, мисалы ушул эле Клараим туура айтып атат, эл аралык пактылар бар, мисалы экономикалык, саясий, жанагындай маданий укуктар боюнчачы, адам укуктары боюнча. Ошо Кыргызстандын эл аралык милдеттенмелерин ошо эске алуу негизинде ошол адам укуктарын баягы тууралап ошол стандарттарга туура келгенге өзүбүздүн оюбузду айтып атабыз ал боюнчачы. Мисалы мындай норманы калтыруу болбойт. Мисалы Кулараим туура айтты, мисалы конкретный нормалар бар экен. Ал жерде аябай мындай деталдаштырып жазылып кеткен да, а конституциялык нормалар негизги баягы концептуалдуу нерселерди берет да жалпылаштырып. Анан бул боюнча эми ошол кыскасы ошондой болуп атат. Мисалычы азыр жанагы суроодо, эгерде референдумга жанагы маселе чыгып калса,
парламенттик кайсы формасын тандайсыңар деген чыкса, анда сиздердин ишмердигиңиздердин түшүнүгү ал боюнча мындай болот да, бул эми иш баары жүрүп атат да, бир коомдун бир катмары, мисалы биз ошо атайын мисалы эгер чыгам дегендер чыгып эле кетип атат, мисалычы конституциялык кеңешмеденчи, мисалы колдобогондор может колдобой катышпай да коюшу мүмкүн да, мисалычы ошо мүчө болуп кирди, бирок чыгып кетиши да мүмкүн да, же мындай активдүү иш алып барбашы мүмкүн да. Анан бирок биз бул жыйынтык эми негизги баягы ошол кеңешменин мүчөлөрүнүн иштелип чыккан, редакцияланып чыккан долбоор боюнчачы, сунушталган долбоор, ал баягы альтернатива болуп калат да кийинкиге делечи, мисалычы кийин баары биз эртели кечпи реформа жүрөт деп атпайбыз, туурабы? Мисалы январга жок 13 январда, мисалы эле ошондой референдум өтүп анан кийин элдин көпчүлүгү парламенттик десечи, анда эмне болот сиздердин ишиңер, иштеп аткан долбооруңар? Азыр продукцияңыздар эмне болуш керек анда? Эми анда ал ошол боюнча калат да андачы. Анда эмне кереги бар азыр уларып алып, ошондой референдумдан кийин эле кеңешме түзүп иштебейсиңерби? Же толук ишеним барбы президенттикти тандайт деген? Жок, эми ал бул теоретикалык суроо болуп атат да сиздики деле, туурабы? Мисалычы ал азыркы учурда мисалы именно ошол 13 январда ошондой маселе турары толук кандуу жок деп турабы? Жок, айтпады аны Садыр Жапаров айтпады өзү ошондойго барышыбыз керек деп. Сиз юрист катары кандай пикирде болосуз ошондо? Конституциялык кеңешменин ишмердиги азыр токтотуш керекпи, жаңы багытка өтүш керекпи? Жок, өзүнүн ишин уланта берет да. Бул конституциялык реформа эме, конституциялык кеңешменин ишмердүүлүгү бир атайын даталар менен чектелген жок да. Андай болсо, эгер эл көпчүлүк жанагындай форманы ооп кетсе тиги же бул багыткачы, анда ошол эле жазылган иш боюнча, эми ал биз билебиз да, парламенттик реформа, парламенттик же президенттик башкаруу болсо, мисалы жанагы президент деген глава бар, мамлекет башчы деген, ошого өзгөртүп анан жогорку кеңеш деген эки глава өзгөрүшү мүмкүн да, мисалычы 2 же 3 глава. Менимче түп тамырдан өзгөрүш керек го. Же болсо концепциясы өзгөрүшү мүмкүн эми жалпы. Жок, анын эгерде парламенттик дей турган болсо, анда конституцияны өзгөртүп эмне кереги бар? Азыркы конституция парламенттик да. Анда конституциялык кеңешменин эмне немеси бар? Анда жана 114 берене менен эле жаңы сөзсүз түрдө жаңы жогорку кеңеш айланып келиш керек. Анткени айтып атпаймынбы, мына азыркы депутаттардын моралдыктык укугу жок. Укук неме мыйзам жагынан алганда дагы булардын азыр конституциялык реформа жасап, долбоор жазып, конституциялык кеңешмеге катышууга эч кандай укугу жок да. Эгерде бирок мен каршымын андай референдум болгонуначы. Анткени мен ошону тандаш үчүн сөзсүз түрдө адамда, шайлоочуда юридикалык билим болуш керек. Билим болуш керек, анткени президенттик менен парламенттин ортосунда айырмачылыкты билиш керек да. А бизде жөн эле баягы партияларды жаман көргөндөн эле парламенттик жаман экен деп атпайбы? Мейли андай салыштыра турган болсок, 20 жыл президенттик башкарууда жашадык. Акаев, Бакиевдин учурунда кандай болду? Жыргап кеттикпи? Жырган жоктук. Жырган жок, ошол учурда тонолду мамлекет. Анан бул жерде андай башкаруу формасынан башка президенттик, парламенттиктен башка аралаш форма бар да. Президенттик, парламенттик, же болбосо парламенттик президенттик деген бар. Андан башка абсолюттук монархия бар. А мүмкүн мен шайлоочу, референдумдун катышуучусу катары абсолюттук монархияны каалап тургандырмын. Анда аны да киргизиш керек. Абсолюттук монархияны каалайсыңарбы, же чектелген монархияны каалайсыңарбы? Чектелген монархиянын өзүнүн дагы бир топ түрлөрү бар. Дуалистик монархия, конституциялык монархия деген. Аны баарын киргизели, башкаруу формаларын баарын. Азыр мына мисалы хандыкты каалап аткан, абсолюттук монархияны каалап аткан адамдар да көп да. Анда баарын киргизели. Бардык болгон башкаруу формаларын баарын киргизели, анда эл тандасын. Ушундай болуп атат да. Бүт эле жасаган иштерибиздин баары эле неме болуп атат да, мындай кандай десем, акылсыздык болуп атат чынындачы. Ошол себептен шайлоо өтсө эмне кереги бар эле? Темир мырза деле айтып атат, ой бул иштеген деле жок, баары бир элдин баары баягы кошоматчынын баары президентти да керек дейт, дагы президент башкарат деп. Эми андай болуп аткандан кийин келсин парламент, келсин көрөлү кандай күчтөр келет. Эң негизгиси таза, адилеттүү, мыйзамдуу шайлоо болсо мен ишенем жогорку кеңешке. Жанагы өткөндөгүдөй көрүнүштөр болбосо мен ишенем да жогорку кеңешке мындай сапаттуу, сабаттуу адамдардын келишине мен ишенем. Анан бул жерде баягы эл кыйкырып эле атпайбы, ушулар күнөөлүү, партиялар күнөөлүү депчи. Шайлоочуларга карата дагы мындай кайрылуу жасап койгум келип атат да, мына баардык күнөөнү эле
бір жаққа жүктеп атабыз. Ким шайлап атады ошолорду. Мына миллионго жакын адам сатылды 4-нчи октябрда. Миллионго жакын адам сатылды. Ошол эгерде 5-нчи октябрдагы окуя болбосо, азыр ким отурат эле? Жогорку кеңеште. Ким отурат эле? Мен азыр отургандар деле отурмак. Бирок дагы 5 жылга туруктуу болуп отурмак да, бирок ошолорду акчаларын алып шайлап атпайсыңарбы? Ким күнөлү? Ушундай жаман адамдар, жаман партиялар жогорку кеңешке келип атканына ким күнөлү? Ар ким, ар бир шайлоочу ошентип акча алып шайлап аткандар, же болбосо адресурс болуп бийликке чуркап аткан ар бир шайлоочу Кыргызстандын ар бир жараны ойлонуш керек да, менин күнөөм барбы система ушундай болуп атканына же жокпу депчи. Чоң рахмат, биздин убактыбыз аягына келип атат. Ушуну мен талкууну жыйынтыктасак, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн конституциялык реформанын оң жана күнгөйүн жана тескерин талкууладык. Бизге талкууга конституциялык кеңеш менен мүчөсү Темирбек Нурматов жана саясатчы юрист Клара Сооронкулова келип катышты. Ушул конституциялык реформа боюнча пикирин айтууну каалаган бардык тараптарга эшигибиз ачык. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.